Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 12 миллиард 288 миллион куб метрди түздү. Бул тууралуу электр станциялар ишканасынын маалымат кызматы билдирет. Ага ылайык суунун агып келиши секундасына 286 куб метрди түссө, агып чыккан суунун көлөмү 181 куб метрге жетүүдө. Белгилей кетсек, суу сактагыч Нарын дарыясынын жогорку агымындагы мөңгүлөрдүн ириген көлөмүнө жараша толот.